Санариптик өнүктүрүү министринин милдетин аткаруучу болуп дайындалган Азамат Жамангуловдун талапкерлиги бүгүн парламентте каралды. Президент менен өкмөттүн сунушун окуган президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Алмазбек Абытов талапкердин өмүр жолун буга чейин бир катар банктарда, жеке компания Мегаком компаниясында жетекчилик орундарда иштегендигин, 3 тилди өздөштүрөрүн жана IT тармагы боюнча дасыкан адистигин белгиледи. Эл өкүлдөрү адегендери талапкердин алдыдагы пландарын өз оозунан угалы деген сунушун айтышып, ишти эмнеден баштаарына кызыкты. Биринчи кадам бул иштеп аткан жумуштарды токтотпой, аны кичине күчтүүрүү күч берип, астыга жылдырганга күч салабыз. Бул кайсы жумуштар? Бул биринчи деген гос органдардын цифровая трансформация жумуштарына жардам бериш керек. Консультация өткөзүп, кандай тез жазыш керек, кандай информационный системаларды түзүп бериш керек. Ошол информационный системалар кандай иштейт, кайсы гос органдар менен интеграция болуш керек, полностью жүргүзүп, ошону күчтөтөбүз. Суроо жооп менен талапкердин шык жөндөмүн талдөөгө өткөн эл өкүлдөрү санариптештирүү бардык тармакта аксап калганын айтышты. Депутат Бакытбек Марипов жөлөк пул алууда бир катар документтерди чогултуп түйшүк тарткан жарандарды мисал келтирип, дал ошол документтерди электрондоштуруунун аргасы болобу деген суроону узатты. Пособие алганда цифровизацияны мындай күчөтүш керек да. Себеби документ чогултуу, справкалар чогултуу ушул маселе боюнча чече аласызбы? Пособие алгандарды бүт ушул электрондук документке өткөрсөк. Болот, азыр кээ бир соцпособияларды уже онлайн берип, кээ бир справкалар чогултса болот. 90% бул жумуш бүткөн. Ушул жылдын ортосуна чейин бүт соц отчислениялардын баарын цифровой форматка өткөрөбүз. Бул жерде дагы бир финансовый вопрос бар. Не только информационный, финансовый вопрос бар да, бул банктардагы финансовый институттар да кошулуш керек. Буга улай эле жарандар карызын билбей жүрөт, бирок чет жакка чыгаарда эле аэропорттон билип калышат. Бул көрүнүштө көп учурда жарандарга тоскоолдук жаратат. Абалды жөнгө салып, карызды аэропорттон төлөөгө болобу деген суроого Жамангулов ишке ашырууга болоорун, техникалык тапшырма бар экендиги менен түшүндүрдү. Жыйында эл өкүлдөрүнүн суроосуна жооп берип жаткан талапкер жарымын орус тилинде, жарым сөзүн кыргызча айтканы сынга кабылды. Бул үчүн депутаттын сөзүн кубаттаган төрагада мамлекеттик тилди кордобой, эне тилди мыкты билиш керектигин талабын айтты. Сиз сүйлөсөңүз, или кыргызча сүйлөңүз, или орусча сүйлөңүз, тилди зордуктабаңыз. Биринчисиге тилегим. Балбак Зарлыковичтин айтканына кошулам. Сиз кыргыз тилинде сүйлөп атканда, сиз бир дагы жолу санариптештирүү министрлиги же санариптештирүү деп айткан жоксуз. Жалаң цифровизация. Бул министрлик санариптештирүү министрлиги деп аталат. Жок дегенде ушул министрликтин атын кыргызча айтпайсызбы, жок дегенде. Анан кыргыз тилинде сүйлөп атканда орусча сөздөрдү жарымынан көбүн орусча кылып тилди кордоп атасыз да сиз. Мода эмес да тилди бузуп сүйлөө. Бул акылдуулук эмес да. Тескерисинче акылсыздык болуп атпайбы? Мамлекеттик тилге кылган мамиле. Төлөбаев өлкөдөгү бардык кызматтардын башын бириктирген түндүк системасын өркүндөтүү бүгүнкү күндүн негизги талап экендигин, аны менен бирге экономикалык саясатты да санариптештирүү маанилүүлүгүн белгиледи. Башка кызматтардан мурун эң оолу санариптештирүүнү өзүңөрдөн баштагыла деген Акбөкөн Таштанбеков мурунку жетекчилик менен бир топ түшүнбөстүк болгондугу мисал келтирди. Айтымында архивден документ издеп табууда оңбогудай кыйынчылык бар. Мындан улам алгач архивди санариптештирүү зарыл. Минцифрада цифровизация жок. Архивиңер бүгүн ошол жерде кемпирлер отурат, мындай кара эмен кийип алып, баягы эле илгеркидей эле онда түкүрүк деп эле баракчаларды издеп, айлап издешет кагаздардычы, айлап. Ошол үчүн эң негизгиси бүгүн архивдерди цифровизация кылыш керек. Отурумдун жүрүшүндө суроого караганда сунуш көп болгондуктан жыйынды кыскартуу сунушу көтөрүлүп колдоого алынды. Бирок айрым эл өкүлдөрү талапкерге жалпы эле өкмөткө айта турган пикири бар экендигин ортого чыгып билдире баштады. Себеби өкмөттүн курамында гендердик квота сакталбай, аялдардын саны кескин кыскарып жатканын Камила Аталиева сынга алды. Мен ошол кабинеттин өзүнө да айттым эле, гендерный баланс деген бар бизде. Министрликтерге аялдардан көбүрөөк алып келгиле деп. Аялдар жок калды, анда билим берүү министрлигинде эле кетирип койгулачы, министринде эле. Ошол деле кетсин ал деле. Анда таптакыр эркектердин өкмөтү деп жаңагы үйүнө жазып алгыла. Андай болбойт да. Аял кишилерди кызматтан тынымсыз алып атасыздар. Бүгүнкү күндө калты тейлөө борборлорун санариптештирүү, коммуналдык төлөмдөрдү бириктүү базага чогултуу, жасалма интеллектти замандан артта калбай өнүктүрүү өңдүү маселелерде орчундуу экендигин айрым эл өкүлдөрү эскертишти. Биринчи сунушу сондор боюнча.
тейлөө, калктуу тейлөө борборлор да. Биз аларды башына эмне деген максат менен түздүк эле, кантип түздүк эле. Тилекке каршы азыр ошол жерде очередтер жок болсун, кенен болсун, ыңгайлуу болсун дейбиз дагы. Бирок ошол жерге очередке туруш үчүн электрондуу очередь бар. Ошол электрондуу очередке очередь да. Жер жүзүндө азыр уже кийинки тенденция башталды жасалма интеллект боюнча. Буга чейин өнүккөн мамлекеттер коом 4.0 курабыз деп ушундай багытта алып, бирок уже 4.0 эмес 5.0 уже кетип атат. Бул жасалма интеллектке байланыштуу. Азыр санарип кодекс бизге киргизилди. Бул жагынан керек болсо тиешелүү өзгөрүүлөр тезирээк киргизип коелу экинчи окууга карата. Себеби эртең бүрсү күнү башка мамлекеттерде өнүккөн технологиялар кетсе, биз артта калабыз. Андан кийин ушул потребитель катары болобуз. Жыйын соңунда бардык сунуштарды эске алуу, эне тилди мыкты өздөштүрүү талап айтылып, санариптештирүүдө дүйнө алдыга озуп кеткен мезгилде биз да ыкчам иштөө зарылдыгы белгиленди. Соңунда Азамат Жамангуловдун талапкерлигин 79 депутат колдоого алышып, министрлик кызматка макулдугун беришти. Шекер Сатыбалдиева, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ.